Ой, ийге тутуп туруп да караңлар ахыр буңа азыр доп кояды. Эй, караңдашы ким бар? Эй, моно тугуп кояды, жар тутуп караңызлар. Болды көп гапыр менен чыгышып аттыю. Ой, мама шамыз кустуды ле табриклейм. Сүйүнчү менен сүйүнчү. Ай, сүйүнчү. Сүйүнчү. Сүйүнчү, сүйүнчү. Бу апанын мезели нерселе иеси кеп турупту. Ине. Хаззети бий. Ой, айналайын шырагым. Исыгы барга оксайды. Мана. Апке? Дарт керек, бало керек. Апа, тутканагыңды тутуяпты? Бало тутуяпты. Курумсаклар, пастлар. Ну, сен бу апа өзү билбейтми я? Ашы сорап отурма. Бунакалар эч койчан тоймаган, жип тоймаган, жалап тоярбыды. Ну, деди?